Ауду биллахи минаш ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Салам алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. Биз жанагы квартираны ачканда биз сиздерге сүйүнчүлөгөнбүз. Буюрса, ошол жерде сабак башталат деп. Ошо сабагыбыздын дагы башталганына 2 жума болду. Кудайым буюрса, ошо 2 жуманын ичинде эмнелерин үйрөндү? Ошол жөнүндө сиздерге кыскача маалымат катары же болбосо отчет катары сиздерге бир ушул бүгүнкү көрсөтүүнү тарталы дедик. Анда ошол биздеги ушул долбоордун жетекчиси Гүлназ эжекеге биз кезекти берсек. Гүлназ эжеке, анда сиз жакшылап түшүндүрүп берсеңиз. Мына 2 жуманын жүзү болду, эмнелер болду, кандай өзгөрүүлөр болду? Анан бүгүн эмнелерди бизге тартып көрсөтөсүздөр? Саламатсыздарбы! Ошол 6 айлык реабилитациялык программабызга 10 бала келди азыркы учурда. Беш кыз, беш бала келди. Анан эми ошондон бери 2 жумадан бери көп, баардыгы бирдей эмеде келген, уровеньде. Баардыгы баса алчу эмес, баары жетелеп келет элек. Анан азыр өзүңөр да көрөсүңөр, 2 жумадан кийин уже кандай өзгөрүүлөр болду. Азыркы учурда азыр Жалалдин менен Ибрагим экзамен алат уже 2 жумадан берки. Үйгө барып, баягы квартираларына, жашаган квартираларынан үйгө барып, кайра бияка өзүлөрү келиш керек. Эч кимдин жардамы жок, артынан эч ким ээрчибейт. Анан азыр башында кантип барып келет, ошол боюнча инструкторлору менен сүйлөшүп, анан ошол боюнча үйгө барып, бүгүн экзамен тапшырыш керек да, тростьтон, трость сабагынан. А 2 жума мурун колуна биринчи жолу трость, таякты алып, биринчи жолу колуна кандай кармаш керек, ошону баштап үйрөнүштү да. Эми 2 жумада үйгө барып келип калышты, ошону бүгүн экзаменге алышты. Бул жерде азыр АУЦАда турат да, туугандар, биз АУЦАда азыр, ошол Американын университети, АУЦАда турабыз. АУЦА менен азыр ушу квартиранын аралыгы канча азыр? Балдар жашаган жерге биз өзүбүз барып келсек, тез басып келсек, 10 мүнөттө барабыз, 10 мүнөттө келебиз. Барыш келиш бир 1 километр. километр чыгат. 1 километр. 1 километр чыгат. Бул кыздардыкы кичине эмерээк, түз эмес, алысыраак да. Аяка 15 мүнөттө жетип, 15 мүнөттө кайра келсе болот. Бирок эми булар азыр жаңы үйрөнгөн, ооба, үйрөнгөндүктөн 1 саатта барып кайра келсе, абдан чоң жетишкендик да. Азыр биз приз да койгонбуз буларга, мотивация кылган. Машалла. Ошого жарышып атышат. Ошого ким биринчи үйдү тапшырып, анан башка да сабактарынан азыр айтам, кандай жетишкендиктерге жетип калса, ошол кишиге биз приз беребиз. Машалла. Айфон телефон. Охо, айфон, машалла. Салам алейкум, Азат, кандай, келдиңби? Туугандар, бул жигитибиз бизде ошол жана айфон деп сүйлөп калдык, ошол эмеден сабак берет, телефон пайдаланганды, ноутбукту. Ошол буларды, кудайым буюрса, айтишник кылып да чыгарабыз, кудайым буюрса, 6 айдын ичинде. Ооба, буюрса. Азыр ошо кандай мене кантип тапшырышат, кандай өтөт ошол трость, таяк менен үйрөнгөн сабагы, ошону кичине тартып алсаңыздар, анан Болду, буюрса, анда ошону, кудайым буюрса, ошону азыр мына Айдар мырза, биздин операторубуз, ар бирин, ошол эмне, ар бирин болбосо дагы, ошол алмак салмак артынан ээрчип, кантип квартирага чейин барат, ошолорду тартып кайра келет, иншалла. Мен бул жерде күтөм. А бул жерде дагы кимдер эмнелерди окутуп атат, дагы кандай класстар бар, аудиториялар? Азыркы учурда ошол эле эртең мененки саат 9дан 11ге чейин, вот ошол таяк менен үйрөнгөн 2 саат бою ошол бир сабак болот. Бул төрт студентке: Айгерим, Амина, Таалай и Абдулазиз. Төртөөнө ошо 2 саат бою таяктан үйрөнүшөт. Булар басканды үйрөнөт. Басканды үйрөнүшөт, ооба. Бул жакта болсо ошол Азат менен Тынчтык, ошол эле көзү көрбөйт. Бизде ошо окутуучулардын баардыгыбыз көзүбүз көрбөйт да. Биякта Ибрагим менен Жалалдин трость, таяктан үйрөтсө, бул жакта Азат менен Тынчтык компьютер жана смартфондорду колдонгонду үйрөтүп жатышат да. Смартфондорду. Ооба. Анда бүгүн бирөөсү айфон алат экен да. Ооба. Экзаменден Бирөөсү өтсө. айфон алат. Машалла. Ооба, анткени телефондо эки система бар да: Android, анан iOS деген. Бирөө обычный жанагы Samsung, ар кайсы телефондор, а бирөөсү болсо iPhone да. Эң бул көзү көрбөгөндөр үчүн, биз үчүн оңой үйрөнгөн бул iPhone болгондуктан, ошо айфонго өткөрүп атабыз. Анткени баардыгы, бизге келген 10 кишинин баардыгында телефону бар экен, бирок жанагы сүйлөгөн программасы кичине кыйнап коюп атат буларды. Анан ошондуктан биз ошо 6 айдын ичинде, буюрса, баардыгын айфонго өткөрөлү деген оюбуз бар да. Баардыгы телефонду колдоно албайт экен, оно тең. Мына азыр болсо, азыр ким үйрөтөт, ой, ким эле, Азат көрсөтөт. Чалсам ала алышпайт. Өздөрү алганды билбейт. Өлө ала алышпайт кайра. Жооп бергенде. Ооба, жооп бере алышпайт, кайра мага чала алышпайт. Башында байланыша албай аябай кыйналдык да. Анан сообщенияны азыр до сих пор жаза алышпайт и окуй алышпайт да. Азыр көп нерсени эмете алышкан жок, бирок көбү, көбүнүн эмес, канча бир эки үчөө уже телефонду колдонуп үйрөнүп калышты. Анан билгендер бар экен арасында, алар болсо уже компьютерду, клавиатураны үйрөнүп, печать кылганды үйрөнүп атышат да. Машалла. Азыр ошону дагы көрүп алсаңыздар болот да. Туугандар, анан мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, эгерде бэушный болсо деле кимиңиздер айфон белек кылам десеңиздер, иншалла, бизде эшик ачык. Себеби бул жерде 10 адам экен. Ал бир төртөөсүнөн биз өзүбүз аракет кылабыз, кудайым буюрса. Кимде ким эгер ушуларга мен бир белек кылайын, менден белек болсун деп туруп, жаңысы шарт эмес бизге. Бэушный эгер жаңы ала турган болсоңуз, эскиңизди бизге берсеңиз, кудайым буюрса, ошол көз азиз бир туугандарыбыз бир айфонду болуп туруп жеңилирээк үйрөнүп калса, иншалла. Чоң бизге жардам болмок, анткени уже биз эмеге берип, тааныштарыбызга, ошондой колунан келген адамдарга уже жарыялап койдук. Буюрса, бир айфон келди. Ошону биз эми 10 кишинин арасында мен сага да берген туура эмес болуп калат го. Ошон үчүн биз ошо Экзамен. Экзаменди ким биринчи тапшырса, ошол кишиге тапшырабыз деп приз коюп койгонбуз. Андан кийинкилерине эми көбүнчө башка балдарга уже кийинки мотивация кылып, дагы конкурс кыла беребиз, ошентип бере беребиз да. Кудай буюрса. Азыр бул жерде төртөөсү эме экен, бул басканга бүгүн Басканда экзамен тапшырат үйрөнүп. экен. Бул жерде бирөөсү Жодар бул жерде ошо телефон колдонгондо Телефон эле колдонго. үйрөнүп атат. А Жакшылык менен Даниэль? Жакшылык менен Даниэл кухняда, квартирада башка инструктор менен Тамак жасаганды тамак жасаганды, үй ишин аткарганды үйрөнүп жатышат да. О, машалла. Ал тиги жакта дагы Земфира Брайль сабагын өтүп жатат эки кызга. Эки кызга. Алар да бир көрүп тартып койсок болот экен анда, кудайым буюрса. 15 январь. 15. Брайльди көрсөтүп. Мына, кудайым буюрса, туугандар, бул жерде бул Жоодарбек деген жигитибиз Оштон келди. Көрбөй калгана канча болду эле, Жоодарбек? Бир жыл болду. Бир жыл мурда көрбөй калган экен. Ошол азыр мына үйрөнүп атат, телефонду, компьютерди үйрөнүп атат. А бул Тынчтык деген жигитибиз, бул дагы ошол инструктор. Ошо компьютерди пайдаланганды үйрөтөт. А бул азыр эле сиздер менен тааныштырдык. Азат деген жигитибиз ошол 10 жыл болуп калды окшойт, а? Ошо Азат, ушул жерде иштеген баардык сотрудниктер, азыркы иштеп жаткан кесиптештерим баардыгы ошол реабилитацияны өтүп бүтүшкөн. Азат менен Жалалдин ошо уже группалаш болуп калат. 10 канча жыл болду, Азат? 10 жыл. 10 жыл болду. 15 жыл. 15-жыл. 15. Ошол бул жерде азыр ошол жаңы келгендерге телефон пайдаланганды үйрөтөт. Бул Азат деген жигитибиз, кудайым буюрса. А Тынчтык болсо качан бүттүң? 21 бүттүң, э? 21, 22-жылы бүткөн реабилитацияны бизден. Азыр бул да Тынчтык дагы ошо ушул эле балдардай болуп келген, Азат деле ошол балдардай болуп келген. Эми азыр болсо уже башкаларга окутуучу болот. Тынчтык, сен да башында бирөө жетелеп басчу беле? Башында ошондой болчу. Бери карап сүйлө, бери карап сүйлө. Машалла, азыр уже өзүң кенен басып, керек болсо ноутбук үйрөтүп атасың башкаларга. Азыр любой эле жерге өз алдынча барып келе беребиз. Алхамдулилла. Жакшы. Мына, туугандар, бул жерде ушул азыр бул класста, бул аудиторияда ушул эмени үйрөтүп атышат. Анда берки эки кызды да көрөлү, Брайль окуп үйрөнүп атканын да көрөлү. Биз сабактар жөнүндө тааныштыралы да сиздерге. Ушул сабактардын арасында да алмашат да буларчы. Ошо алмашканда баардыгы өзүлөрү таап, кайсы аудиторияда өзүлөрү табыш керек. Анан бул жактан алмашышат бир саатта. Брайль менен компьютер бир сааттан эле да. Демек, ал алмашып башка класска. Башка булар тияка барат, а Жодор бияка келет. Так, саламатсыңарбы? Салам алейкум. Туугандар, бул жерде булар негизи свет күйгүзүп коелу, буларга светтин деле мындай муктаждыгы жок да. Свети жок деле окуй берет. Азыр мына светти күйгүзүп коелу, биз сүрөткө тартабыз да биз. Видеого. Дүйшөн эжеке кандай? Жакшыбы? Бул эми баарыңыздар билесиздер. Бул бизде ошол эме Земфира эжекебиз. Бул дагы ошо биринчи бүтүрүүчүлөрдөн, а? Ооба. Биринчи Земфира дагы 2000 канча келдиң эле сен? 2015. Кайсынысын эсептейли? Анткени Земфира эки жолу келдиң, э? Ооба. Эки жолу келген биздин реабилитациялык тренингке, анткени биринчисинде аябай кыйналды эле. Качып кеткен ба анан? Качып кеткен эмес, окуй албай. Окуй албай калгансың, э? Эми жетишип баштаганда бүтүп калган. Ооба, бүтүп калган. Анан экинчи жолу келип, анан ошо реабилитацияны өтүп, өз алдынча жашап, ошондон бери ушу башка балдар, кыздарга окутуучу болуп, бизге жардам берип жүрөт. Алхамдулилля. Мен ойлогом, ошо Земфираны үйрөтүп атканда абдан кыйналгам мен. Аябай кыйын болгон мен үчүн окуткан Земфираны. Земфирага айтчумун: ушул сен өз алдынча болуп кетсең, эң бактылуу адам болот элем деп. Анан, туугандар, мен бул жерде эме, Земфира эжекени мен тамашалап, Дүйшөн эжеке деп коем да. Ошол азыр Бишкекте, мындай эле Кыргызстанда аялдардын арасында ошол эмени, бизде кайсы тамгаларды үйрөтөт бул? Бул азыр Брайль сабагы. Брайль тамгасын үйрөтөт, ошону менен бирге Куранды дагы үйрөтөт. Куранды дагы эң алгачкы ошол Брайлдан Куранды үйрөткөн эжекелерден ушул Бишкек шаары боюнча деп койсок болот. Кыргызстан боюнча. А Кыргызстан боюнча десек дагы жарашат. Ооба. Кыргызстан боюнча десек дагы жарашат. Анан бул жерде Айдана менен Айгүл Брайль сабагын үйрөнүп атышат. Азыр негизи орусча тамгалар менен үйрөтүп атасың, э? Орусча, кыргызча. Орусча, азыр орусча, кыргызча Брайль сабагын өтүп атабыз. Анан кийин уже бул азыр жаңы үйрөнүп аткандыктан, азыр башка Брайль сабактарын, башка тилдерди кошо элекпиз, анткени аябай адашып калат да башы булардын. Ошон үчүн азыр только Брайль, орусча, кыргызча тамгаларды үйрөнүп, окуганда, анан жазганды үйрөнүп атышат. 2 жумадан бери бул эки кыз билет болчу, э? Ага, негизи билет. Бул бизге негизи Брайльди билгендер да, билбегендер да келет да. Такыр билбегендерден канча болуп? Азыр биякта үчөө эле билет, э? Үчөө Брайль. эле билет, үчөө. Ошол 10 кишинин ичинен үчөө эле билет экен Брайльди. Жетиси нөлдөн баштады. Жетиси нөлдөн баштады, ооба. А, машалла. Жетиси даже Брайль эмне экенин билбейт экен. Баягы сезгенди чоңойтуп алып көрсөтөбүз биз. Брайлевский блок жокпу биякта? Жок, бул жакта жок. Брайлевский блок деп коет, жыгачтан жасалган. Ошону мен жасап келгем. Ошол нерсени буларга көрсөтүп, сездирип, биринчи түшүндүрүп алып туруп, анан үйрөтөбүз да. Анткени бул майда нерсени көрсөтсөк, башында түшүнө алышпайт да. Ошон үчүн бул жерде Брайльди ошол сезгенден баштайбыз, мынтип сыйпалап. Биринчи точка, бул экинчи точка, каягынан санаш керек, ошонун баарын, принцип баарын үйрөтүп албасак, башында түшүнүү аябай кыйын болот. Азыр кыйналып атат, э, бал кээ бирөө аябай кыйналып атышат. А жанакы жыгачты биз, туугандар, жанакы биз жайкысын 15 күндүк семинар өткөндө көрсөткөнбүз. Эсиңиздерде болсо. Жыгачтан баягы алты точка. Алты точка. Негизи ошол алты точканы канча символго алмаштырса болот максимум? 61 символ. 61 символго алмаштырып, тамгаларга алмаштырып туруп, ошол окуганды үйрөнөт. Ооба. Кана, эжекелер, сиздер да өзүңүздөр да бир оюңуздарды айтып койсоңуздар. Ана окуганды көрсөтүп койбойлубу, э? Окуп берейинби? Тез тез окуганды. Бисмилла. Биз просто азыр цифралар боюнча көңүл бөлүп атканбыз да. Текст да экен. Ошол текст. Анан бул биз бул жерде окуганда, баягы окуганды билгендер деле методика деп коет да, окугандын методикасы бар да. Эки колдоп окуган методика бар. Анан бизден келген балдар, кыздардын баардыгы бир колу менен гана, бир сөймө менен окуйт да. Ал болсо бул тез окуганга эме кылат. Моего Аябай. отца так звали. Выдавил я. Скорби по родителям, которую я прятал в глубине души, прорвалась наружу. Глаза у Томми смягчились, и тут я понял, что он добрый. Ой, машалла. Всё. Бул эки жуманын жыйынтыгы, а? Бул ооба. Бул негизи бир минутада 150 сөз окуса болот, э? А, машалла. Бир өлүдө. Мен Азыр бир минутада эки кол менен канча сөз окуп атасың сен? 47 окудум. 47 сөз. Монун максаты Эки кол менен. Максаты 6 айдын ичинде бир минутада 150 сөз окуп А, ошого жеткириш керек. жеткириш керек, ооба. А, машалла. Кана, бул кыздын атын ким дедиңиз? Айдана. Бул жак Айгүл, э? Мен Айгүл. Айгүл, э? Айдана, кана? Илгери бир жер кезген. Дербиш шаардын дарбазасынан чыгып келе жатып кара Машалла, жакшы Всё. эле үйрөнүп калды. Анан эме, Гүлназ. Ау. Гүлназ эжеке, суроо да. Биз азыр көзүнө масканы эмнеге тагып коесуздар? Көзүнө масканы такканыбыздын себеби көрбөгө, бияктагы көрүүсү ар кандай да. Кээ бирөө такыр жарыкты сезбейт, кээ бирөө кичине кичине болсо да бир нерсе көрөт да. Шооланы сезет. Шооланы сезет, жарыкты сезет же болбосо мындай чоң чоң предметтерди кээ бирөө көрөт да. Бирок ошол көргөн эмеси, зрениясы аларга жардам бербейт, наоборот, Зыян. мешать этет да буларгачы. Ошол жарыкты ээрчий берет же бир нерсе көрүнүп аткандай ошол жака кыйшая беришет. Ошон үчүн анан укканды, сезгенди колдонбой коюшат да. Ошон үчүн бул жакта эң керектүү нерсе бул сезиш керек. Только ошол көзүн колдонбой, башка айлана чөйрө, таягына, абанын өзгөрүшүнө, звуктардын өзгөрүшүнө, ошонун баарына көңүл бурганга үйрөнүшүш керек да. Ошондо биз көзүн жаап коебуз. Көзүн жапса, булардын эмеси ошол Ошол жарык кулагына өтүп кетет экен да. Ооба, жарык кулагына өтүп кетет, ооба. Анткени булар деген кичине көргөнү монтип эңкейе беришет, мынтип карай беришет да. Столду дагы мынтип, как будто көрүп аткансың, ылдый карай беришет. Анткени көнүп алган да мурун көрүп жүргөндөрүчү. Ошон үчүн ошондой болбош үчүн буларды түздөйбүз. Биз еще «түз отур, башыңды түз карма, түз бас» деп ошолорду үйрөтөбүз да. Көзүңдү караба ылдый деп. Анан масканы кийгенде булар ошол жарыкка көңүл бурбай, башка жак, башка нерселерге сезип үйрөнгөнгө жардам берет. Бул биринчи себеби. Экинчи себеби, баардыгы бирдей эмеде болуш керек, условияда болуш керек. Булар «сен көрүп атасың, ошон үчүн кылып атасың» эмес. Бирдей баарыбыз көрбөйбүз, бирдей гана эмедебиз, абалдабыз да. Баардыгы караңгы, эч нерсе көрбөйт. Анан дагы экинчи суроо, Гүлназ эжеке. Бул жерде, мисалы, азыр колдор менен сезгенди үйрөтөбүз деп атасыз го. Мисалы, колдор сезбесе, упражнение эмнелер бар? Кантип колуну сезгенче кылыш керек? Жол жобосу барбы анын? Жол жобосу бар. Негизи атайы мындай эмелери бар, сезген атай ковриктери болот, ошолор менен сезиш керек. Же болбосо брайлевский эле точкалар бар го, ошолорду көп кылып алып туруп, анан мынтип акырын сездирген өтөбүз. Кыздарда ал проблема кичине эме да. Жеңилирээк. Жеңилирээк, анткени биздин колубуздагы эмелер, кожа мындай жукараак, батыраак сезет экенбиз да. Бул проблема эркек балдарда. Эркек балдардын колундагы кожасы калың болгондуктан, териси, сезиш аябай кыйын да алар үчүн. Анда биз болсо эме кыл дейбиз, «колуңарды туздуу сууга салдыкыла» дейбиз. Машалла. Туздуу сууга салып туруп, анан ошол брайльди мынтсе, оңоюраак сезилип калат да. А бизде ушундай случай болгон, такыр сезбей коюп, ар бир манжасынын могу башындагы терисин лезвие менен кесип алып, биринчи слоюн. Ошондо сезген эмеси аябай күчтүү болуп калат да. Эми ооруйт да баары бир тийгенде, бирок кожасын алганда, бир кожа слой алынгандан кийин сезүүсү күчөп, ошентип кылганбыз кээ бирөөнү. Такыр сезбей койгон. Такыр сезбей койгондорду, ооба, өзү ошентип айткан, «мен ошентайынчы» депчи. Анан «ошондой кылсаң сезесиң» десем, «ооба» дейт. Ошентип сезип, окуп, анан конкурс кылганда биринчи орунду алган ошол бала. О, машалла, машалла. Ошондой метод бар. Эң биринчи эмеси эле бул ошол көп окуш керек. Көп окуса, анан сезүүсү күчөйт. А массаж кылган пайдасы жок болсо керек анда. Жок, массаж кылган пайдасы жок. Эң негизгиси колду ошол эме, баягы жумшак жумшартыш керек. Жумшартыш керек. Крем сүйкөйбү, май сүйкөйбү, колун кичине терисин жумшартыш керек да. Катуу болсо, сезиш кыйын болот. Демек, анда аял затынын өзү негизи назигирээк да, колдору сезгенче Колдору келет. сезилет, ооба. Бирок ошол сезгичи бар адамдар ар кандай да, баары бир кээ бирөө сезбейт. Кыздар деле сезбейт. Жакшы, мына, туугандар, бул эле бир жаңы маалыматтар да. Кудай буюрса, биз айына бир жолу отчет берип турабыз. Бул азыр 2 жумалык эле отчет болду. Кудайга шүгүр, мына уже жазганды, окуганды үйрөнүп калыптыр. Анан телефонду. Пайдалангандарын дагы кийин үйрөтөбүз. Буюрса, аны дагы биз чагылыштырып беребиз. Мына биздин иштин жыйынтыгы тыянагы кандай болуп атат деп, кудай буюрса. Анда биз азыр ошо көчөдө баскандарын тартабыз. Ошо экзамен тапшырып, айфонду бүгүн ким утат? Буюрса, ошону сиздерге жарыялайбыз. Анан кухнядагы сабакка да Анан барабыз. Кухнядагы сабактарды дагы ошол тартабыз. Айфон. Анан, туугандар, бул жерде мына эме, биздин көз азиздерибиз бул жерде басып, коридордо жүргөндө эч ким жардам бербейт. Эч ким жардам бербейт. Ооба, эң башында мына ушул жерде эле үйрөнүшөт кармаганды, ушул жерде эле кабинет тапканды, звуктарды ушунун ичинде эле үйрөнүшөт. Башында көчөгө чыгарбайбыз, бир жума бою булар көчөгө чыккан жок да. Азыр дагы уже кээ бирөө чыга элек. Мисалы, жана Таалай айтып атпайбы? Мисалы, таяк менен баратканда дейт, эгер мындай жактан өзүнчө дагы коридор кетсе, үн жаңырат экен дейт, кадимкидей жаңырып, ушу коридорлордо Ошонун кулак баарын менен ушул сезгендей жерде үйрөтөт. үйрөтөбүз. Бул жерде түз басканды. Бараткандан дагы өздөрү таап үйрөнөт. Өздөрү табат. Мондай, мисалы үчүн, могул азыр айнекке тийип атканы айнек экенин түшүнбөйт башында, ошону үйрөтөбүз. Анан эгерде бул жерге тийип атса, бул башка звук, ошону дагы сезишпейт да. Ошонун баарын ушул жерден үйрөтөбүз. Бул жерге тийгенде башкача звук чыгат. Ал дубал. Дубал деп. Анан эшикти кантип табышат булар? Эшикти болсо мындай кетип, ушундай боюнча кетиребиз дагы, анан эшик жаап турайынчы э. Үйрөнгөндө биз мурдубузду дагы пайдаланып үйрөндүк депчи. Мисалы, кухняга жакындаганда тамактын жыты чыгат экен дейт, туалетке жакындаганда туалеттин жыты чыгат экен дейт. Анан бул жерде мен дагы маани бербептирмин да, мисалы, баягы эшиктерде темир бар экен дейт, туалеттин эшиктери башкача болот экен дейт. Өзгөчө кылып коебу? Жок, бул зданияда эң именно аутсада булар уже кабинеттерди табыш керек да, туалетти табыш керек, намазканага барыш керек, буякта бир али табыш керек. Любой биз алмашабыз, еще башка аудиторияларга дагы нетебиз да. Ошондо бул азыр мен көрсөтүп бердим уже, тартып алды. Эшик негизи айырмалаганда, эшик айырмаланганда, азыр биз көрсөтүп бербедимби, мындай келатканда негизи шоулайн деп коет бул методиканы. Ушундай эле инстеп менен кете берет, бирок бир эмесин, эшикти табыш керек да, зданияны, ой, кабинет табыш керек. Ошон үчүн бир эмеси тростьтун оң жакка баратканда, оң жагында болсо, кабинет издей турган болсо, мынтип тийгизиш керек дубалга. Анан дубалга тийгизгенде, мисалы үчүн, мындай келатканда бул уже стена экен. Стена. Анан бул айнек, бул жерде түшүндүрүп бердик кандай жайгашкан э. Анан ар бир эшиктин астында мондай звук чыгат. Темир түнүкө. Темир чыгат, ооба. Калайы бар. Ооба, мындай өйдө келсе, жыгач болуп калат, жыгач болуп калат. Ошон үчүн өйдө көтөрбөгүлө дейбиз тростьту. Өйдө көтөрсө, айнекке тие берет да, баары бир эшикти таппай калышы мүмкүн. Ошон үчүн могул негизи эшик ушул. Эшикке келгенде эми ручкасын кантип табабыз? Эшикти го таптык, бул эшик жабык, кайсыл жагында ручка экенин билишпейт э, биз көрбөйбүз. Ошондо жакын келебиз, андай кылганда трость такалып калат. Бул жагында болсо бул жагында, бул жагында болсо бул жагында трость тиет да. Ошондо гана биз ушундай таап алабыз: а, ушул жерде экен, мынтип туруп. Анан эгер узун болсо, мындай келип, мынтип таап алабыз, анан эшикти ачабыз да. Эч качан колубуз менен сыйпаламай жок. Ошентип үйрөтөбүз эшиктерди. Демек, бул кулакты дагы пайдаланыш керек экен да: айнек, темир, калай, анан дубал, ошону угуп үйрөнүш керек экен. Азыр бул жерде кетип баратканда звук, мисалы үчүн, башкача э, сиздер байкасаңыздар, башкача. Бул жерге келгенде өзгөрдү, башкача звук. Жаңырып атат бул жактан, жаңырып үн чыгат экен, машалла. Ошон үчүн ушундай укканды да үйрөтөбүз, а могул тепкичти кантип тапканды да үйрөтөбүз да. Негизи мондай түз кете берсек, биз ошол звукту укканда жаңырат. Даже мына могул жерге жеттим, менин сол жагымда жаңырып атат. Бул жерде, бул жакта тепкич бар экен да, бул жерде кадимкидей жаңырат экен, машалла. Ошол нерсени биз басып баратып эле тепкич каякта экенин өзүбүз эле сезип билип алабыз. Ошол нерсенин баарын үйрөнүштү азыр 2 жума. Машалла, 2 жуманын жыйынтыгы. Машалла. Ошонун баарын. Туугандар, биз азыр айттык, силер сыртка чыга бергиле дедик, алар сыртка чыгат. Анан биз барбайбыз деп койдук. Биз барбайбыз, ар кимиң өзүңөр квартирага барып кайра келишиңер керек деп койдук. Биз байкатпастан артынан тартабыз, иншалла, артынан ээрчийбиз буларды. Алар бизди Бирок байкабаш керек. Экзамен тапшырганда барбайбыз действительно. Барбайбыз да. Азыр просто тартып эме кылган үчүн эле артынан тартып барбасак, азыр мисалы үчүн Жаналдин да, Ибрагим да барбайт да негизи. Башка экзамен алып аткандарды, башка студенттердин баарына артынан барбайбыз, өзү барып келиш керек. Артынан эч ким барбаш керек, потому что булар билбеш керек артынан барганды дагы, биз дагы антип көндүрбөшүбүз керек да. Ошон үчүн булар өзүнө өзү ишенич алыш үчүн жалгыз кылыш керек ошол нерсени. Жакшы. Бирок тиги жанагы нелерин да айтып коеюн, кимдердин ата энелер кээ бирлер кыжаалат болбосун, безопасность ти караган кишилерибиз бар, что безопасно. Биринчи барганда анан кээ бирлер ойлоп калат экен да сразу эле, мени кое бербейди дегенчи. Булардын безопасность ун караган кишилер бар. Болду. Бисмилла деп баштайбыз. Анимани жүз ойнойбузбу? Жок, мен кетем сразу элеби? Все. Мен биринчи баштап берейин. Булар кыйын го. Так, биринчи ким биринчи кетсе дагы, ким кандай болсо да, жанагы түшүндүргөндөй, өзүңөр билип алдыңар. Бул ким үчүн? Бир өзүңөр үчүн. Биринчи Алла Тааладан суранып, өзүңөр жасайсыңар, бирөөдөн жардам алмай жок. Максимально телефонуңар жаныңарда, адашсаңар, мага чаласыңар. Номер кандай элесиң? Номерим 508, номерим жазылуу, кечээ эле чалып атпадыңарбы? 508 83 14 93, оңой эле. Оу. Жанакы биз деген магистралдан ары жака өтүп атпайбызбы пешеходдончу? А. Ошол жер. Изучу болуп атабы? Жок, биз жактан барып бурулганда деген эме показательный кетет деп атпайбызбы беле, жабырачы, түз эмес депчи. Налево бы? Ошондо биз жактан мындай сол жактан барып бурулганда кичине оңураак болуп кетет. Ошондой болуп калат. О, бияктан барга, бияктан өтүп атканда оңураак, тияктан өтүп атканда солураак болуп калат экен, ооба. А каралайсың, өткөндө именно жолдон өткөндө тротуарга калабызбы, э? Жок, если тротуардан түз өтсөңөр, кечээ правила сын үйрөтпөдүкпү? Эгерде силер жолду кесип өтүп атканда түз кесип өтсөңөр, тротуарга да такаласыңар. Эгерде туура эмес өтүп калсаңар, ничего страшного, бордюрга барып такаласыңар, бордюрдан ары бери бассаңар эле таап аласыңар. Задача сы ошол. Например, тротуар таппай калдыңар да эле, эми мисалы да, жолдон өттүңөр, бордюрга такалып калдыңар да, ошол учурда паника кылып, тротуарым жоголду, анан моундай болуп кетти, эмне кылам деп ойлонбой, жок, так, значит, оң жактан издешим керек, анан кийин кайра сол жактан издешим керек деп туруп эле спокойно издейсиңер. Безопасно, самый главный безопасно, хорошо? Машина жолдон өтүп атканда, силер азыр светофор жок жерден өтөсүңөр, туурабы? Жолдор перекресток тон, ал жерден задача жолдон безопасно өтүү. Тротуарга түшпөй калсаңар, жанакы логический үйрөттүм, тротуар, жол менен характеристика дорог ду үйрөндүк да, туурабы? Жол менен тротуардын ортосунда арык нелер бар, такыр эле болбосо, секирип секирип өтүп, ары тротуарга өтүп аласыңар да. Кыжалат болбогула да, түшүндүңөр да? Задача жолду табуу, өзүңөрдү кайра безопасно бир жерге туруп алуу, все, болду. Ал калганы андай деле важный эмес. Анан кетип атканда азыр карта түзүп бересиңер. Биздин эң башкыбыз бул карта, точка А, точка Б, потом между ними первый, второй, третий, четвертый, пятый деп туруп, ошонун баарын эстеп калышыңар керек, хорошо? Көчөдө эң башкы ориентирлер эмне азыр силерге? Жол, машина жол. Машина жол, экинчиси здания лар, үчүнчүсү күн. Так, баары параллельно болуш керек. Мисалы үчүн, могу жерде кетип атканда здание ориентир болуп турат. Машина жолго чыкканда машинанын үнү жакыныраак болсо, машина жолдун үнү ориентир болуп турат. Здание табыш керек болсо, кайра здание. Анан азыр күн чыгып турган болсо, анан күн ориентир болуп турат. Эгерде күн жакшы тийсе, чыгыш, батыш, түндүк, түштүк, потому что ошодон айырмалап коесуңар, жанакы адашып калып, башка жакты көздөй, башка направления га кетип калбашыңар үчүн. Түшүндүңөр да? Все, картаны ким биринчи айтып берет? Айта баштайынбы? Американский университеттен чыгып, солго бурулам, солдун ичине дагы солго бурулам. Ошо менен түз барып туруп, тиги машина токтогон неменин түбүнөн, эменин жана стоянканын түбүнөн аралап өтүп, жолдун аркы бетине кесип чыгабыз. Тиги бордюр менен немени шоолайын кылып, асфальтты шоолайын кылып барып, ошол жерден бордюр эме тротуар чыгат. Ошо тротуар менен жүрүп отуруп, до конца тротуар менен жүрүп отуруп, жолдун аркы бетине чыгам. Жолдун аркы бетине чыгып, ылдыйды көздөй түшөм. Ылдый жок. Солду көздөй бурулам, солду көздөй бурулам. Ошо менен до конца барып туруп, южный магистралга такалганда, южный магистралдан кайра солго бурулам. Солго бурулуп, бир аз баскандан оңго бурулам светофордон. Светофордон машинелердин жаңы токтоп атканын, өтүп атканын текшерип, андан кийин токтогон маалда аркы бетке өтөм дагы, кичине бир аз солду деп басып, ары карата до конца түз барам дагы, 5-6 заездден өтүп туруп, үйгө кирип кетем. Анан үйгө кирип кетесиңер, э? Все, силердин кийинки сабагыңар кайра компьютерге келесиңер да, бияка үйгө барасыңар, үйдө киши бар да, анан кайра кайтып келе бересиңер, э? Үйгө киримби же кирбей эле? Чалып эле, жана домофондон чаласыңар, мен келдим дейсиңер, келгениңерди билдирип коесуңар, кайра келе бересиңер. Кайра кантип келесиң ана? Эмени, тиги үйдөн чыгып туруп, кичине бери көздөй бурулуп, солду көздөй бурулам, оңду көздөй. Оңдон өйдө чыгып туруп, кайра солду көздөй бурулам. Жолдун аты эмне эле? Эмне эле ошол? Ошол көчө каякта болот? Ошол көчө оң тарабымда болот. Нуркамал, э? Камал көчөсү оң тарабымда болот. Ошо менен кайра келем, Южный магистралдан өтөм. Кайра бир аз солго бурулам, ошо менен басып кетип, кайра оңго бурулам да, ошо менен кайра келип калам. Кайра келип каласыңар, э? Точно? Точно келебиз, иншалла. Все хорошо. Бирөөнүн жардамын албайбы? Сиз бирөөнүн жардамына уктуңуз, а бирок адашып калды. Ал сизди карап Ооба, мен адашып карап туруп, оңго буруп, оңго десе, ал сизди карап туруп, сол жака, сол жака деп койду. Алар түшүнбөйт да көбүнчө. Ал өзүнүн сизди карап туруп эле сол жака, сол жака деп койду. Ал өзүнүн. Ал киши противоположный. Ошон үчүн азыр жана деле түшүндүрүп айттым, э. Эч бирөөдөн жардам албагандын себеби силер түпкү аң сезимге, подсознанияга, программага жардам беришиңер керек. Ошол өзү проблемасын чечкенди үйрөнүш керек. Өзү чечем, өзүм кылам, азыр буну жасашым керек дегенге көндүрүш керек. Анан андан сырткары деле мына өзүңөр артка, азыр ушул жерде туруп, бир артка көз салып коесуңар. 2 жума мурун бир жума жаттыңарбы үйдө? Ошо бир жума үйдө болдуңар. Азыр мына көрдүңөр, кандай чоң жумуш жасадыңар. Уже могул жерде уверенно, мына азыр аутсанын астында турабыз, өзүңүз деле кетем деп атасыз уже, барып келе алам үйгө деп атасыз. Вот уже иншалла колдон келет, анга биз ишенебиз. Сиз уже уча турган бүркүтсүз да. Бисмилла деңиз дагы, ла хавла ва ла куввата деп кете бериңиз, болду. Отсюда налево, солго. Анан кийин арык менен, арыктан да солго, ошо арыкты шоңой кылып барабыз. Анан парковкадан оңго бурабыз. Жолдон өтөбүз. Ой, тротуар менен барып, анан кичинекей тротуарга чыгабыз. Ошо менен змейка деп басабыз. Андан кийин жолду кесип, оңго өтөбүз. Анан эки заездден кийин магистралдан оңго бурулабыз. Магистраль сол жагыбызга алып, ошо менен түз басабыз, карьерден өтөбүз. Карьерден өткөндөн кийин жол бар, машина жол. Машина жолдон өткөндөн кийин арыкты таап, сол жака пешеход менен эки пешеход өтөбүз. Молодец. Андан кийин оңго бурулабыз. Ой, солго. Подожди. Солдон дагы пешеходдон өтөбүз. Анан оңго буруп, Каралаевка чөбүз. Каралаев менен басып, эки заездден кийин жол, машина жолдон өтөбүз. Анан ошол жакта бордюр бар. Бордюр менен солго бурулабыз. Ошо менен түз барып, зданияга кирип, зданиядан тоже солго буруп, подъезд табабыз. Все хорошо, молодец. Кайра. Картаны айтып берди да сага. Оо. Кантип барыш керек экенин. Оо, уже жеттик. Ушул жерде туруп, биз уже ошол жака жеттик, э, уже. Эми кайра келишибиз керек? Так, эмне чыккан, солго бурулабыз. Дагы бир солго бурулабыз. Андан кийин түз барып туруп, жанагы машина жолунан өтөбүз. Азиянын алдында. Андан кийин жолдон өтүп туруп, то есть оңго буруп өтөбүз да. Каралаев менен басабыз. Каралаев менен басып келатып, солго бурулабыз. Пешеходдон өтүп, кайра оңго бурулабыз. Эки пешеходдон өтөбүз. Анан кайра оңго буруп, машина жолунан өтүп, карьер менен түз барабыз. Түз келип туруп, церковь жактан эме, солго бурулабыз. Остановкадан кийин солго буруп, түз барып, эки заездден кийин кайрадан бордюрга сол жактан табабыз. Жолдон өтүп, ошо менен түз келе туруп, түз келе беребиз. Анан бордюрдан түшкөндөн кийин эле тротуар болуп калат да. Тротуар менен келип, кайра оңго буруп туруп эле, эме, парковкага түшүп калабыз. Парковкадан келип, кайра оңго, анан оңго. Все хорошо, молодец. Бүгүн вот дагы бир сабагыбыз, кыздарга кухня болуп атат. Бүгүн Айгүл менен Айдана да. Айдана, эмне кылып атасың? Айдана, эмне кыласың? Кечээ бүтпөй калган немебиз бар эле, оромолду, ошону азыр. Бир чашка албайсызбы булар салганга? Кечээ баштагансың оромону. Айгүл, сен эмне кыласың? Эже чечинчи суп. Чечечный суп болот. Башынан баштайбы азыр? Хорошо. Айгүл дагы, Айдана дагы үйдө эч нерсе кылчу эмес да. Биринчи жолу эмени, тамак жасаганды ошол жактан үйрөнүп атышат. Бул союз жакшынакай. Анан арчып, эметип үйрөтүп аткан тарта бересиз, э? Суроосу бере бериңиздер. Кесесиз, башын кесесиз. Мына жерин кара, мына жаман, муну алып салыш керек, кесиң. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Биз 3-4 күн мурда булардын баягы баскандарын, үйрөнгөндөрүн тартканбыз. Буюрса, бүгүн ошол ар кимиси, ошо бир ай жакындап калды. Ар кимиси өзүнүн үйрөнгөн тамагын жасап, бүгүн бизде майрамдык обед деп коебузбу, мына. Кел, мен коюп коеюн. Бүгүн ошол балдар азыр өздөрүнүн квартирасына мен машина менен алып келдим. Аш басыптыр, плов басыптыр, голубцы, анан оливье салат жасаптыр. Салаттарын алып келди. Кыздар бул жактан манты жасаптыр. Анан дагы чечевичный суп жасаптыр. Кудай буюрса, булар өздөрү көзү көрбөйт абсолютно. Шулардын бүгүн обедин уюштурганбыз. Бүгүн бизде майрам, иншалла. Кудай буюрса. Мына азыр квартирамдан алып берген ушул ажеке. Рамазан апабыз өтүп кеткен экен, мына биз азыр отурган жер Разия эне реабилитациялык борбору деп туруп, ошол аялдарга ушул квартираны сатып берген ушул ажеке. Мен ошо апамдын жаткан жери ушундай бейиш бак болуп кетсин деген бир максатта сатып берди, иншалла. Силер жаткан турганыңарда сооптун баардыгы ошол Разия энебизге кетип атат, иншалла. Мына бир чекеде биз тааныштырып кете берели. Ажекени мен тааныштырып койдум, а? Ажеке, мына булар мантысы пышты мына. Мен өзүм атым. Бактылуу кишилердин баягы теңиринде отурам. Жараткандан ушундай бактылуу кишилерди көргөзгөн тооба экен, шүгүрчүлүк айттым аллах таала. Мындан жогору бактылуу болбосо, аллах таала тилегим кабыл кылган, шүгүрчүлүк айттым аллах таала. Ушул жерде отурган пенделер кандай ичинде купуя сыры, кандай кандайдыр өзүңө сурана турган сураныштар болсо, тилектер болсо, аллах таала ушуну кабыл кылгайсың, аллах таала. Ушуну буйругайсың, аллах таала. Жаратканда ошо өзүнүн тилегибиз менен өзүң аллах таала ушул ойдун баарын, аллах таала, өзүң үйүңдө кабатыларын жанында, батыларын жанында өзүң сурап алып, аллах таала эми, аллах таала, дагы ажал менен кудай буюрса, өзүң буюрсаң, аллах таала, ушу сапарга чыгып баратабыз, сапарыбыз байсалдуу, аллах таала. Амин. Өзүң, аллах таала, саждага жолат жатыбызды берип, аллах таала, дагы ишибизде болгон сырларыбызды айтып, аллах таала, өзүбүздө болгон өзүбүздү бөлүшүп берип, аллах таала. Жараткан биздин колубуз, аллах таала, бизди өзүңүз берип, аллах таала, бизден, аллах таала, хидаят жолдон ажыратпайбыз, аллах таала, хидаят жолдо бололук дайым, аллах таала, өзүңүн амиринде бололук, аллах таала, өзүңүн кожогуңда бололук, аллах таала. Жараткан кечирген күнүбүз кечир, аллах таала, колубуз жарык, ишибиз оң, келечегибиз кең, аллах таала. Жараткан айтып, ушул дайыма ушундай жакшы жолдо жүргөндөргө, өзүнүн алдына. Жана тилек максатын коюп, ошол жетем деп аракет кылган кишилердин атынан. Ушундай кишилердин аты иштешкен. Аллах таала Урматтуу туугандар, мына биз жанакыдан бери ажекебиздин азыр унутуп калыптырбыз, ажеке шашылып кетип калды. Биздин ошол жана күндөрү биз башында айтканбыз, жеңүүчүгө биз айфон беребиз дегенбиз. Негизи бул жанакы биз телефонду үйрөтүп атпайбыз көз ошо пайдаланганда айфон жакшы экен да, берки телефондордо функциясы көп эле кыйыныраак экен. Ошого мен дагы бир жолу эскертем: кимиңиздер эгерде бэушный болсо дагы, айфонуңуздарды бизге белек кылсаңдар, аябай сонун болот эле. Ушу көз азы бир туугандарыбыз ошону бир пайдаланганга бизге айфон ыңгайлуу экен. Биздин бүгүнкү ошол жанакы 3-4 күндөн берки экзаменибиздин жыйынтыгында жеңүүчүгө биз ошол айфон белек кылабыз дегенбиз. Анда ошол айфонду ким жеңди? Мына биздин реабилитациялык программабызга келген жаңы балдардын келип окуй баштаганына экинчи, үчүнчү жума болуп атат, уже бир айга жакындап калды. Ошол убакыттын ичинде биз мотивация кылыш үчүн ошо ким үйгө тез барып келсе, брайльдан тез үйрөнсө, баардык сабактарды жакшы алдыга өздөштүрүп кетсе, ошол кишиге айфон берем деп айткам. Ошол эмемди берген убадамга туруп, бүгүн ошол айфон телефондун жеңүүчүсүн аныктап, айфон тапшырып коелу. Негизи азыркы балдар, кыздардын арасынан баардыгы эле жакшы жетишкендиктерге жетишип калышты буюрса. Бирок ошонун арасынан төртөө аябай астыга кетишти. Төрт, эки кыз, эки бала үйгө барып келгенди тапшырышты да. Бирок ошонун ичинен эми, тилекке каршы, азыр төрт айфон жок, тилекке каршы, азыр төрт айфон жок. Ошон үчүн биз ошол ким тезирээк барып келди, ошону дагы эсепке алдык. Анан башка дагы сабактардан кандай жетишип атат, ал брайль сабагынан кандай окуп атат, компьютерден кантип окуп атат, ошо компьютерден дагы телефонду жакшы үйрөнүп, компьютерге жетип калган киши дагы болмок да. Ошонун арасынан бир астыга чыккан ошо Таалай үйгө барып келгенди үйрөндү, молодец. Абдылазиз үйрөндү үйгө барып келгенди, брайльдан дагы баардык нерселерди үйрөнүп атат. Айгерим үйгө барып келип калды, Амина үйгө барып келип калды университетке окуган жеринен, анан үйгө келип, кайра университетке өзүлөрү барып келишти да. Бирок эң тезирээк барып келгенин биз эске алдык да. Кыздар кичине көбүрөөк убакыт алып койду, 2 саат, 1,5 саатта жетишти окшойт канча. Анан балдардын арасынан Таалай менен Абдулазиз аябай күрөштү. Анан экөө тең эле тез барганга карап кетти, бир сааттын ичинде жеттиң э? 45 мүнөт. 45 мүнөттө да. Абдулазиз дагы ошентип астыга экөө талашты орунду. Анан башка сабактарды эсепке алдык. Анан азыр ошол эмесине салыштырганда, убактысына, эгерде именно трость менен үйгө барып келгенди салыштырганда, Абдулазиз кичине тезирээк болуп калды. Мына биз Жалалдин ошо жана долбоордун жетекчиси катары Жалалдиндин өзүнөн угалы. Бүгүнкү иш чара боюнча бул канчанчы эмеси, степень? Эки, үч болуп бөлүнөп турбайбы, мен буларды билбесем. Бул жер биринчиси экен азыр. Ушул жерде айтып кетсең, бүгүнкү мынагы тамак аш жасаган боюнча. Бүгүн мына жалпысынан тамак аш эле эмес, бүт нерсесин мына бир айлык, бир ай болду да башталганыначы. Анан ошондо кичинекей мини экзамен, бул башталышы эле. Азыр бул дасторконго ар ким өзүнүн колунан келген бир айда ошол үйрөнгөн нерсесин жасады. Кээ бирлери плов, манты, ар түрлүү нелер. Дасторкондон эле байкасаңар, бүт баары өздөрү жасаган нерселер. Анан экинчи этапында уже кыздар өздөрүнчө, балдар өздөрүнчө дагы жасайт. Бир 2 айдан кийин, 2 ай, 3 ай болуп калганда, анан акырында 6 айлыкта бизде экзамен тапшырат. Бул жалпы экзаменди, жалпылап тапшыргандай экзамендер. Ал деген бир киши, бир кишиге убакыт беребиз, ошол киши бюджетин түзүп, дасторкон ушул 20 кишиге биринчи тамагы, экинчи тамагы, выпечкасы, салаты, эки түр салат, анан программасы, анан бюджетти түзүп, базарга барып, өзү сатып алып, өзү алып келип, өзү жасап, ушунча конок тосуп. Анан конокту узатып, жыйнаштырып, кайра салып коет да, орду, идиштерди өз ордуна салып. Ошондо 6 айлык экзамен. Ал 6 айлык экзамен. Машалла. 6 ай болгондо, бул биздин максатыбыз, бул үй бүлөлүк жашоого да даярдайбыз да. Чтобы үй бүлөлүк бюджет түзгөндү үйрөнүш керек. Акча каяктан келип атат, доход эмне, кайсы жакта расход, ар бир канча сом турат, ар бир нерсенин баркын билиш керек да. Картошка канча сом турат, пияз канча сом турат, анан жакшысын алабы, жаманын алабы, ошолордун бүт баарын үйрөтүп туруп, ошол 6 айдан кийин буюрса экзамен кылабыз дагы. Анда ар бири өзүнчө ушундай жасашат, өзүнчө стол жаят, өзүнчө келип. Бул чай ичкендин бир жакшы жагы дагы бул баарлашып, бири бири менен бири бирин түшүнүп, анан кол менен аралашканды үйрөтөбүз да. Себеби үйгө коноктор келет, баары бүт баарыбызга эле келет да. Ошо конокторду тосуп алганды, конокторго кандай программа кылыш керек, ошолордун баарын үйрөнүшөт буюрса. Ал экзамен бүт Бүт ал бириктирет. Ооба, ал Компьютерди, брайльди, трость менен басканды, кухня сабагын, тилдерди, баардыгын бириктирген бир экзамен. Акырында 6 ай. Ооба, 6 айдын. Анткени 3 күн беребиз бир кишигечи. Бир кишиге 3 күн беребиз. Биринчи күнү даярдаш керек, меню түзүш керек, интернеттен эмне рецепттерди таап, канча сом, кайсы ингредиенттер кетет, ошонун баарын компьютерден табыш керек да. Өзү издеп, ооба. Анан аны болсо өзү бир айда список кылып жазыш керек. Канча кайсы продукттан алат, канча сомдон, канча килограмм алат. Канча килограмм кетет, канча кишиге, ошонун баарын бюджет түзөт. Брайль менен жазып алып, ошону менен барып турат да. Ооба. Анан конокторду чакырыш үчүн ошол эле брайль сабагы менен, компьютер сабагы менен чакыруу кат жасайт. Чакыруу катты алып барып берет. Алып барып бериш керек. Үйлөрүнө, ар бир коноктун үйүнө. Сиздин адресиңизге барып, өзү чакыруу билетин таштап келиш керек. Могул күнгө чакырабыз деп. Сабагында брайль болсо, мисалы үчүн, көзү көрбөгөн инструкторлорду чакырса, чакыруу билет кагазын брайльда жазыш керек. Сиздерге компьютерден чыгарып, оформить этип. Сиз окуй алганда, сиз брайль берсе, окуй албай каласыз да. Ошон үчүн сиз окуй ала турган кылып бериш керек. Демек, булар азыр ак жерде бир эле брайль эмес, плоскийди да үйрөнөт. Ооба, баарын үйрөнөт компьютер сабагында. Анан аны кылат дагы, анан базарга барып продуктун алып келет. Продуктун алып келгенден кийин, анан меню түздү да, ошол меню боюнча анан 2 күндө баштайт да. Мурунку күнү баштайт. Биринчиси салат болуш керек обязательно, экинчиси биринчи тамак болуш керек, суюк тамак, анан обязательно экинчи тамак болуш керек, основной блюдо деп коет, анан десерт болуш керек. Десерт. Ооба, таттуу жасаш керек. Пирог пишириш керек экен да. Пирог пышырат, торт пышырабы, өзү билет, анан мороженое жасайбы, өзү билет да. Анан чай береби же суусундук береби, аны дагы өзү чечет. Дасторкондо эмне болуш керек, нан болобу, эмне болот, ошону дагы өзү чечет. Анан коноктор келгенде конокторун тосуп алат, столду жаят, анан столдун үстүндө эмне бар экенин айтып берет дагы, анан ошол конокторго Ухаживать этет. Ухаживать этип, баарын Тамак берип. салып берип, баарын. Тамакты өзү салып берет. Өзү салып берет, ооба. Чайды өзү куюп берет. Ооба, өзү. Машалла, машалла. Ооба, анан коноктордун ырдап береби, бийлеп береби, развлечение кылыш керек да. Сүйлөшүп отурабы, аны өзү билет. Табышмактарды айтабы, аны да өзү билет. Анан ошентип туруп, анан конокторду кетирет дагы, анан столдун үстүндөгүнүн баарын жыйнап, тазалап, ар бирин өз ордуна кургактап коюп, квартираны тазалап туруп, анан экзаменге өтөт. Мында бул жерде кыздар тамак бергенде балдар түштөндүрмөй алып келиш керек экен. Бул жерде айырмасы жок, балдарбы, кыздарбы, ар бир студент ошого өтүш керек. Өтүш керек. Өзүнө жардам бердирбейбиз, жардам эч ким бербейт, только өзү бүт баарын өзү жасайт. Анан ошо чакырган коноктордун дагы өзүнүн правилалары бар. Могу кишилер обязательно инструкторлор болуш керек, анан обязательно өзүнө жакын кишилер болуш керек, анан бир туугандары, ата энеси болсо, андан да жакшы болот да. Алар көрүш керек. Сөзсүз. Обязательно да, ошо бир тууган. Себеби бул жерде баягы бир Көрүш туугандар керек. чакыргандан максат 6 айда эмне үйрөнгөнүн далилдеп бериш керек да. Ооба, көрүш керек, ооба, көрүш керек. Анан биз келгенде айтабыз: ушундай конокко отурсаңар болду, келе, келе, мен чай куюп коеюн, келе, мен тамагын куяйын дебейсиңер дейбиз, отурасыз дейбиз. Тиги конокторго. Ооба. Конок койгон жок. Ооба. Ошентип отуруш керек. Сонун, мына көрдүңүздөр, туугандар, демек, бул жерде биздин негизги максатыбыз ошол да. Ошол келген ар бир балабызга ошо жазганды, окуганды, компьютер иштеткенди, керек болсо жана чакыруу билеттер оформление кылганды да үйрөтөбүз бул жерде компьютерден. Анан таяк менен басканды, автобуска түшкөндү, такси чакырганды, бүт баардыгын биз үйрөтөбүз, кудай буюрса. Анан тамак ашты бул жерде мына эме Гүлназ эжеке өзү баштаган. Гүлназ эжеке бар, анан Хаят бар. Булар дагы үйрөтүп атат, кудай буюрса. Мына Ибрагим деген жигит. Булар мурда реабилитациядан өткөндөр. Кудай буюрса, ошол нерсени жыйынтыгын дагы сиздерге тартып көрсөтөбүз, кудай буюрса, иншалла.